Ассалому алейкум. Ушул Дэу Нексия 2012 сатылат. Резиналары быйыл алынды. Жаңы боюнча дагы 2 жыл минсеңер болот резинасын. 2 жыл иштетсеңер болот. Но 1.6, камера задняя вида, парковка оңой, аркада баарын көрүп турасыңар. Ошол мындай запаскалары бүт баары бар. Летний резина, мындай колпачоктор да запас менен бар. Мындай колпачоктордо летний резинасы бар, төртөөтөн аркада запасной диски менен запасной баллон колесосу бар. Стеклоподъемник, баары иштейт. Наркынысы дагы бул жакта туруп деле иштесе болот, нарагында да бар. Передний стеклоподъемник, но мульти гидро дейби, но бир колуң менен эле айлантып, любой поворотты бир кол менен деле айдасаң болот. Пробег 74 9 километр, 74 900 километр. Чек жанган жок. Аны ручниктики турат только азыр. Эшиктер бар, порогтор бар, таза. Салон сигарет чегилген эмес. Баары таза, түгүнөн бери порогтор бүт баары таза, таптаза боюнча. Аркасы дагы салондор жаңы боюнча таза. Бүт баары салон кожаный салон, чехол кийгизилген. Өзүнүн немеси серый цветте, мындай жылтырап жаңы боюнча турат ичинде. Өзүнүкү мына серый цветте. Анысы жаңы боюнча турат. Дагы 5 жылдан кийин алып койсоң дагы деле жаңы боюнча тура берет кресло салону. Мына артында ошо аптечкалары бар. Мына кийим илгичи бар аркасынан. Багажын дагы көрсөтүп коеюн. Багажында баардык запасный запчасттары бар. Мына стеклоподъемник механический алмаштырган элем, буну дагы керек болсо кийин колдонсоңор болот. Запасный баардык мындай замоктору бар, баардык эшиктердин. Мол жаңы боюнча передний левый водительский. Мыналар бүт баары запасной, но замок зажигания эко запаста бар. Мол жана дворниктики запасы менен, мол дагы запасы менен. Кыскасы керектүү нерсенин бүт баары бар. Но масло H5 почти 3000 сомдук H5 машинаны алгандан кийин куюп алсаңар болот. Мен атайын кече куяйын деп алмаштырайын деп алмаштырбадым. Но фильтри менен, фильтри дагы жаңы боюнча, мына фильтри, масласы бүт баардыгы бар да, короче, запасной баардык резиналары бар. Төртөө, колпачоктору төртөө, бүт запасной, көп нерселер, запчасттар толтура. Вложенияны аябай кылганмын өзүмдүн немем үчүн. Сата турган оюм жок эле да. Мына, салондар таптаза боюнча, мына, эшиктер таптаза боюнча, эшиктер бүт баары таза боюнча. Могу неменики, о, рулдуку летний, кожаный. Буну салып койсоңор, сонун отурат. Кондиционер иштейт, кондиционер баары иштейт, кондиционери бар, баары иштейт, кондиционер иштейт, печкасы от души иштейт. Мына, немелери таптаза боюнча, салондору бүт баардыгы, радио, могу аудио немелер, диск счет, баары иштейт. Have what you want your way's always the best way. Немеси, мынтип өткөзсөңөр болот, диск кадимкидей эле. Могу жесткий диск дагы түшөт буга, саатын тууралап алса болот, жесткий диск түшөт, флешка дагы түшөт, баардык нерсеси бар. Могул неменики, видеорегистратору, мына, видеорегистратору бар. Мына, арка жагы дагы, алды жагы дагы көрүнүп турат, кичинекей арка жагы. Мындай алып туруп, мындай кылса, неме, арка жагы полный чоң болуп көрсөтөт. Парковка кылганда кыйналбайсың, аркада баардык нерсе көрүнүп турат. Камера задний вид, ушу бүт баары бар, кыскасы, баары жайында. Машина жаңы боюнча, 2020 болуп калган да. Ден соолугу жакшы, сырты коробкасы эле неме болбосо, эски болбосо, запчасттарын аябай, баардыкта запчасттарын алмаштырып, жаңы болуп калган да. Баары корейский, мындай кытайский башка эмес, баардыгын корейский запчасттарын алгам. Аябай акчанычы, кымбат кымбатынан корейский запчасттар бүт баардыгы. Менде документтерди жана алып кирип койдум да, бүт историясы бар, документтери, ПТС. Мен үчүнчү водитель, неме, үчүнчү хозяинмын, дагы үч неме бар. ПТС оригинал, баардыгы документтеринде кеп жок, баары жайында. Жанагы бүт документтери жайында да, тоодон өткөн, баардыгы, машина эмне болгон, бүт баардыгы бар, баардык жайында. Ошондой. Могу кондиционерлер иштейт, мына, кондиционер иштейт бүт баардыгы. Кудай кааласа, полный неме болот. Катуу кылсаң катуу, башы слишком катуу чыгат. Кадимкидей эле неме иштейт, мына, мына бассаң, диски чыгат кайра, мынакей диск. Кадимкидей эле диск түшөт буга. Жесткий дисктер дагы түшөт могуга. Мына, саатын оңдоп туруп, могу жесткий диск, флешка, баардык нерсе түшөт могу. Музыканы каалаганда уксаң болот. Мына дагы Ушундай, короче, бүгүн кечке видео тарта берип жатадым, кайра кайра 3 мүнөт, 4 мүнөт болуп өчүп калат. Туура эмес тартып алдың деп кайра неме кылат. Ошондой болду. Вложенияны роса кылгам өзүм, аябайчы, сата турган оюм жок эле. Вложенияны кылып кылып сатышка туура келип калды. Ойлогон ойду кыстыган турмуш жеңет. Мен ойлогондой болбой, сатыш керек болуп калып сатып атам. Ким алса дагы жыргайт. 4-5 жыл майда чүйдөсүнө эле вложение, диск, анан неме, дискте эмне, резинасына 2-3 жылдан ошентип. Резинасы жаңы, быйылкы кышкысы, жайгы дагы бар, баардыгы бар. Кыскасы, резинасын, зимний резина быйыл алынды, дагы 2 жыл минсе болот аны. Летний бар резинасы, запасной немелер баардыгы бар. Майда чүйдө монун ичинде, майда чүйдө могу окшогон майда чүйдө запчасттары толуп тура. Лампочкасы, пампочка мындай оңор эмес. Лампочка запчасттарын эле чогултуп келсең, бир 30 000 сомдук чыгат. Баардык нерселери бар. Кудай буруп, ким алса дагы жыргайт. Баасы 180 000. Мен буга 100 000ден ашык, 120 000ден ашык неме кылдым, вложение, акча короттум бир жылдын ичинде. 2,5 жыл вложение кылбай миндим да. Алгандан бери 3 жыл, почти 3 жыл жөн эле бензин куюп эле минип жүрдүм. Сата турган ой жок эле. Вложение кылдым эле, бар жогун оңдоп, эми сатышка туура келип калды. Баасы 180 000. 180 000ге Алла насип кылса, кимге болсо беребиз, келип көрсөңөр болот. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Баарыңар тынч болгула, аман болгула. Мында дубалары бар, мына дубалар. Бисмиллах, алхамдулиллах, субханаллази сахара лана хаза ва ма кунна лаху мукринин ва инна илля роббина ламункалибун. Тез жетүүнү эмес, эсен аман жетүүнү ойло дейт. Бул дубаларды окуп жүрсө жакшы да машинада. Ошондой, баарыңар тынч болгула, аман болгула. Насип кылганыңар звонок кылгыла. Номурду жазып коем, описание ошо жазып коет немеге. Тынч болгула, аман болгула, болуптур.